Мындай чоң козулар бар, беш ушундай козудан бешөө. Ассаламу алейкум, урматтуу Жаңы Дор каналынын катталуучулары жана көрөрмандары! Мына ушул жерде 18 баш таза кандуу афган койлор сатууга чыгып атат. Булардын ичинен бешөө козулуу, калгандары бооз, кысыр аралаш туугандар. Баардыгын кысыр эле деп айтабы. Эңкиси бир катар азыр четинен көрсөткөнгө аракет кылайын. Койлор өтө мыкты, кулактары чоң чоң, бойлору 85тен 90го чейин болуш керек, туугандар. Мына ушундай зор нерселер бар. Өзүңүздөр көрүңүздөр, туугандар. Кимдин афган койлору менен тааныштыгы болсо, өздөрү билет. Мына ушул койлорду энчилик кылып, бул жерде азыр көпчүлүгү кысыр. Кимде кимдин жакшы кочкору болсо, мына ушул койлорду алып барып кое турган болсо, жакшы козуларды алып, буюрса, жакшы пайдага чыгат деген үмүттөбүз. Койлор сиздерге бекер калат деген жакшы ниет менен мына ушул койлорду сиздерге тартуулайбыз, туугандар. Жакшылап азыр чекесинен көрсөтөйүн. Мындай чоң чоң ачык түстөгү койлор бар, туугандар. Рыжий цветтеги, бело-рыжий. Күн жок болуп турат, бир аз күн бүркөлгөнүнө байланыштуу бир аз күңүртүрөөк болуп калышы да мүмкүн. Мынакей, арасында эки каштан койлор бар, төрт тиштен алты тишке өтүп атат. Мынабул тишке токтоп калган, бирок бооз, буюрса, июнь айына жетпей тууп берет. Жакшы кочкордон качкан, туугандар. Бул кой кала берет десеңиздер да боло берет, калтырып кое беребиз. Арасында мындай койлор бар, жакшы койлор бар, туугандар. Оптом баасы 60 000 сомдон кеми бар. Тандап алабыз десеңиздер, сүйлөшөбүз баасын. Жайгашкан дарек азыр Кара Кулжа району, Лай Талаа айылында турат. Баардык багыттарга жеткирип берүүнү уюштурабыз. Бери бир сыйыр айдап кой. Көрүңүздөр, жаштары боюнча бул жерде картаңы жок, туугандар. Сиздерге жакпаган тиштердин ар бирин бирден көрсөтүп берсеңиздер, көрсөтөбүз. Сиздерге жакпаган тиштер болсо, калтырып кое беребиз. Ал жагынан эч кыжалатчылык, проблема болбойт буюрса. Баардыгы жаш койлор, энчилик, али көп көп козу бере турган койлор, туугандар. Жакшы жакшы койлор бар. Номерлерди калтырабыз экранга, чалыңыздар, туугандар. Баасын келишебиз, сүйлөшөбүз. Сиздерди көздөп кеткен машинелерге салып жиберебиз. Кой бер. Кыш кыш кыш. Кыш кыш кыш. Мына ушу чоң козунун энеси бир аз арыгыраак. Кой бер.